Кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды карыткан тилибизди. Нурсултан Камчыбекович, Мурас Ордо жаңы конуш боюнча, жер мунапысы боюнча элдер кайрылып атты эле, могу үй номеру 20-шы экен. Ошону карап коесузбу, эмне болуп атты эле, кандай маселеге жетти бул? Карасызчы. Бүгүнкү күндө Мурас Ордо конушу боюнча кайра башынан чийип жатамын. Себеби бул жерде жер тилкелер бири бирине кабатташып калган. Дастан Республикович, келип көрсөңүз болот. Бүгүнкү күндө, азыркы күндө бул жерде парктын зоналары, аларды өзүмчө чийип алдым бүгүнкү күндө. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү. Азат, жер мунапысы боюнча Ак Босого конушундагы объектилер эмне болду? Ошо бүтөйүн калды. Топосъемканын баардыгын жасап атасыңбы, баарын? Ооба, жасап атабыз. Ошону эртерээк бүтүргүлө, шефтердин контролуна келесиңер. Номер Б 17, экинчи терезеге келиңиз.